Эл эмне дейт? Бул сөздүн ичинде шоу бизнес өкүлдөрү дагы жок эмес. Эл эмне дейт деген сөздү четке кагып, өзүнүн чыгармачылыгын каалагандай кылып өркүндөткөндөр дагы жок эмес. Мына азыр алдыда дал ушулар тууралуу сөз кылмакчыбыз. Кыргыз шоу бизнесинде өзгөчө бир активдүү жашоону тандап, эл эмне дейт деген сөздөн өтө алыс болгон, өзүнүн өзгөчө стили менен күйөрман топтой алган жылдыздарыбыз акыркы учурда арабызда арбын боло баштады. Тапаланып айта албай жүрөсүң, күйөсүң. 21-кылым. Демократиялуу өлкөдө жашайбыз. Ар ким өз каалаганын кылганга уктуу деген бүгүнкү биздин каарманыбыз Салтанат Шакенова тарткан клиптерде же ырдаган жерлерде ал ачык кийинип жүргөнү менен элдин назарына жана көп сөздөргө калууда. Дайыма чалып унчукпай турасың, неге? Сен неге? Сагынычыңды билдирейин дедиң беле? Эмне жактырасың, жашырасың, от болуп күйөсүң. Негизи ар бир адамдын өзүнүн ою, мнениясы болуш керек, өзүнүн ою менен жашаш керек. Кандай кылам деп, баягы адам баласын мен бул көйнөктү кийгим келип атат же могу тамакты жегим келип атат же десе, эч ким тыя албайт, туурабы? Ошол себептен баягы менин дагы өзүмдүн жашоодо болгон мнениям бар. Ырчайым, мен өз каалаганымдай жашагым келет. Шоу бизнеске жаңылык киргизип, бири бирибизди туурабай өзгөчөлөнүп турганыбыз жакшы эмеспи? Эл эмне дейт деп олтура берсек, азыркы заманда артта калабыз дейт. А шоу бизнес болгондон кийин шоу көргөзүш керек элдергечи, анан каалагандай баягы өзгөчөлүктөрдү көргөзгөнгө аракет кылабыз. Бир мындай талкууга алынган кездер болот го, мисалы, ошол убакта дагы баягы катуу тийген сөздөр да көп, албетте, бирок ошонун баарына эле көңүл бурбай, алдыны көздөй кетебиз. Алдыны көздөй алга, алга, алга кете бериш керек. Мындай жылдыздарды санай берсек арбын. Мисалга алсак, башкалардын ою менен бөлүшпөгөн, өтө эле чоң жаңылык киргизген Лира Севен аттуу ырчы бар. Бул ырчы сахнада эле эмес, жашоодо да дал ушундай стилде жүрөрүн көрүп жүрөбүз. Жалын чачып жүрөк согуп турганда, жетким келет максатыма каалаган. Бир эле айымдар эмес, мырзалар да катарда бар. Айта турган болсок, Амир Аскаровдун акыркы чыгарган чыгармасы элдин талкуусуна кабылып, далайларды таң калтырды. Ыргоо мейли, жакшы, а бирок клипте Амир Европада жүргөндөй тарткан. Эриниңдин кыймылына эзилем, сени кызганам. Ушул сыяктуу эле Зере, Кайрат Кыргыз эл эмне дейт деген сөздөн коркушпайт. Мира Абдылдаева, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, Таң маанай берүүсү үчүн.